УКМК СИЗОсунда жаткан экс-мэр Кубанычбек Кулматовго жубайы кире албай убара. Анткени чекистер Кулматовду аялы менен көрүшүүгө уруксат бербей келген. Кулматовго келинчегине силер свидание бербей атасыңар. Мен сизге айттым, мына келинчеги менен мен жаңы эле сүйлөштүм. 10 кат жастык деди, 8 катты ящикке таштадык деди, 2 катты тергөөчүгө бердик деди. Бүгүнкү чейин мага бир да свидание берген жок. Бул кандай болот? УКМК дароо эле себебин айтты. Жубайлар экенин тастыктоочу нике күбөлүгүнүн жоктугу менен түшүндүргөн. Эртеси Жамиля Турганова аттуу айым Кулматов менен 2015 жылдан бери никеде экендигин тастыктаган күбөлүктү коомго жарыялады. Көп өтпөй УКМК Кулматов башка аял менен никеде турган документти таап чыкты. Анда ал Орусия жараны Наталья Иванова менен 1994 жылы никеге катталган. Кайсы айым азыр расмий түрдө Кубанычбек Кулматовго жубай болот, аны УКМК өзү териштир. Ал эми Жамиля Турганова күбөсү менен көрүшө албай жүрсө, азыр фамилиясын Кулматовага өзгөрткөн Наталья Иванова экс-мэрди соттон издейт. Кошумчалай кетсек, экс-мэрдин Наталья Кулматова аттуу жубайы Бишкек шаардык кеңешинде депутат болуп эмгектенет. Ал эми Кубанычбек Кулматов жасалма документтерди пайдаланууга айыпталып, кайсы өлкөнүн жараны экенин эми соттон далилдейт.